Жолдош Кыргыз Республикасынын Куралдуу Күчтөрүнүн кол башчысы. Авиабазанын өзү курамы салтанаттуу таазимге тизилди. Директор орун басары полковник Сатимов. Саламатсыңарбы, жокерлер! Чек ара кызматынын кезектеги учкучсуз учуучу аппараттарды башкаруучу базасынын ачылышы менен куттуктаймын. Эркин тур. Эркин тур! Саламатсыздарбы, урматтуу чек арачылар, кымбаттуу мекен сакчылары! Бүгүн биз өлкөбүздүн тарыхында чек ара кызматына биринчи жолу республикалык бюджеттин эсебинен сатып алынган Байрактар ТБ, Акынжы, Ак Сүңгүр учкучсуз учуучу аппараттарды толук кандуу колдонууга багытталган Улуттук коопсуздук мамлекеттик кызматынын чек ара кызматынын аскердик базасын куруунун биринчи этабын аяктап жатканына күбө болуп турабыз. Курулуп жаткан аскердик базада колдонулуучу заманбап, жогорку технологиялык учкучсуз учуучу аппараттар, күжүрмөн кызматты камсыз кылуучу техникалар жана жабдыктар мамлекетибиздин коопсуздугун камсыздоого чоң өбөлгө болот. Сиздердин жаңы үлгүдөгү курал жарактарды жана аскердик техникаларды толугу менен өздөштүрүп, максаттуу колдонуп, чек аранын коопсуздугун кынтыксыз камсыздаарыңыздарга бекем ишенемин. Урматтуу жоокерлер, ар бириңиздерде айкөл Манас атабыздын руху болсун. Ата мекенди көздүн карегиндей сактайм деген демиңер эч качан өчпөсүн. Сиздерге бекем ден соолук, узун өмүр каалаймын. Мындан сырткары, мүмкүнчүлүктөн пайдаланып, ушул аскердик базанын курулушуна салым кошуп жаткан ишкерлерге дагы рахматымды айтамын. Ошону менен бирге Кыргызстандын коопсуздугуна салым болсун деп, дүйнөгө атагы чыккан Байрактар ТБ жана Акынжы учкучсуз учуучу аппараттарды берген боордош Түркиянын көрүнүктүү атуулу Халук мырзага терең ыраазычылыгымды билдиремин. Эки боордош элдин алака катышын арттырууга салымыңызды кошо бериңиз. Иштерибизде ийгиликтер болсун, бар болуңуздар! Кыргыз Республикасынын коргонуу жөнөмдүүлүгүн бекемдөө жана аскердик потенциалын өнүктүрүүгө кошкон чоң салымы үчүн Түркия Республикасынын Байкар Макина компаниясынын башкы директору Байрактар Лютфу Халук Даңк ордени менен сыйлансын. Жолдош Кыргыз Республикасынын Куралдуу Күчтөрүнүн башкы кол башчысы. Өздүк курам күжүрмөн кеземети өтөөгө даяр. Күжүрмөн кеземет өтөөгө баштоону уруксат берүүңүздү суранам. Уруксат. Жарайт. Бир топ чоң болду. Эмне дегенде, ТБ2ны көлөмү менен Акынжынын чоңу кошуна экөөбүз бир болуп койгон жокпуз. Эки башка компаниялар менен. Узундугу 12 метр, канаттарынын узундугу 20 метр, бийиктиги 4 метр. Эки мотор бар, АИ 450 Т. Датасын коюп коюңуз. Бул душмандардын оор соттолгон техникалары, танкалары жана башкалары урул. Ama bizim ilk derdimiz Эме полосага чейин жетпей. Максималдык учуу салмагы 3300 килограмм, ылдамдыгы 220 километр саатына, учуу бийиктиги 12 192 метр. Жакындатып келсеңизчи. Geçecek. Буталардын, селдердин ушул жерден учушу давать этилет. Так, карайм, чыгалы. Ийгилик.